Ханды Кудай урганда, дүнүйө жыйынына бас болот. Туура айтканды каматып, чынчылдарга кас болот. Аралап элге кире албай, жакын доско жат болот. Мактаганды жактырып, кошоматка дос болот. Ааламда ар кыл жорго бар, алына карап жорголойт. Акмактыкты коргогон акыреттик дос болбойт. Алланын жолу таза жол, бузукка туура дос болбойт. Акмакка оомат келгенде, кемибейм деп ойдолойт. Кетээр дүйнө аманат, кем акыл киши оңолбойт. Акмакта акмак жоро көп, арамдык кылган күн өтөт. Баарынан ууру улуу деп, чындыкты жалган жеп бүтөт. Канайым катын чоң болот, тескери жактар оң болот. Мөөнөтү болот ар иштин, күпүлдөп күндөр бош кетээр. Бош болот арам тамыры, арамды жешкен дос кетээр. Алланы узак ойлогон, акыры аалым бир келер. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат. Камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Patreon баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.